Кыргыз өкмөтүнүн 2003-жылдын 14-апрелиндеги Ош шаарынын мамлекеттик бийлик жана башкаруу органдарын кайра түзүү тууралуу токтомунун негизинде Ош шаарынын өзүн өзү башкаруу администрациясы түзүлгөн. Анын алкагында мурдагы Ош областтык ички иштер башкармалыгынын карамагындагы бөлүм, Ош шаардык ички иштер башкармалыгы уюштурулган. Мына ушул кезден тартып Ош шаардык милициясынын жаңы тарых барактары башталган. Бул аралыкта 2003-жылдан тартып бүгүнкү күнгө чейин Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматын, мурдагы кылмыш иликтөө кызматы, Куламжан Анарбаев, Малик Нурдинов, Башкур Абдыкалыков, Таалайбек Нурбаев, Замирбек Ормонов, Азамат Байгазиев жетектеп келди. Бүгүнкү күндө бул кызматты Мирлан Батыров аркалап, Ош шаарында коопсуздукка өздөрүнүн салымдарын кошуп келишүүдө. Ал эми бул аралыкта Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысынын оперативдүү иштер боюнча орун басарлары болушуп Дилмурат Райымбердиев, Сүйүнбек Өмүрзаков, Чубак Жуманалиев, Адилбек Султанов, Курсан Асанов, Марат Орозбаев, Кылычбек Жолдошев, Маматали Тургунбаев, Бакыт Караев, Азамат Бектенов, Сардор Садыров жетекчилик кылган болсо, бүгүнкү күндө бул кызматта Таалайбек Нурбаев иштеп жатат.